Президент Садыр Жапаров баштаган расмий бийлик жетекчилеринен Өзгөн районунун эли менен болгон жолугушууга Баштөбө айылынын тургуну Алимбек Аданов да келген. Айтымында элдин көптүгүнөн жыйын эки этап менен өткөн. Кече мен келдим мынерде биздин президент Садыр Нургажоевич компромат маселеси боюнча элдерге маалымат бергени келген экен. Мен өзүм да жеке Баштөбө айыл өкмөтүнүн депутаты катары келип катыштым. Жарандарды толук эле кабыл алды деп айтсам болот. Эмнеге дегенде биринчи жарандарды киргизгенде чындыгында залга батпай калды элдерчи. Андан кийинки немеге Садыр Нургожо өзү тапшырма берип батпай калгандарын дагы киргизип аларга дагы түшүндүрөбүз деп бизге биз биринчинде кирген үчүн толук маалыматтарды берди бизге. Жыйынга жергиликтүү тургундар көбүнчөсү Кемпир аба суу сактагычына чектеш, Төрткөл, Баштөбө, Карол, Кызыл Октябрь жана Куршап айыл аймактарынын жашоочулары, коомдук жана жарандык активисттер катышкан. Бул жерде ал бардыгы эле кирди. Кир деген кишилерди өздөрү кирбей койду. Экинчисинде дагы жыйын өткөрүп атканда дагы кирбей коюшту. Анан алардын ой максаттарын так билдик. Ал туура эмес ойдо келген кишилер экен. Ошол баардык маселелерди Өзбекстан менен болгон мамилелерди жер аянтчаларын анан ал кемпир абаттын маселелери баардыгыны биз жакка мындай чечкендигин баардыгын айтып түшүндүрүп элге түшүндүрүп берди Садыр Нургожоевич өзү. Ал жерде бир 100%тен бир 97% ыраазы болду. Ал жерде эми 3% эл деген баягы айтып тамам ар түрдүү ой менен келген, жаман ойлор менен келген элдер. Мамлекет башчысынын эл менен болгон пикир алышуусунда соңку күндөрү коомчулуктун көңүлүн буруп жаткан Кемпир абат суу сактагычына байланышкан суроолорго кезек берилген. Ынтымакчылык болмоюнча мамлекетибиз эч качан өнүкпөйт. Кыргызстанда сен тарапташтарың, мен тарапташтарым деген менен болбойт. Баарыбыз бир кыргыз элбиз. Өзгөн эли менен болгон жолугушууда мамлекет башчысы Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жергиликтүү тургундарды кызыктырган суроолор боюнча кеңири маалымат беришти. Анын ичинде Кемпир абат суу сактагычына байланыштуу да. Кемпир абат боюнча бүт карта менен түшүндүрүп берди эме өзү дагы Садыр Жапаров Ташиев дагы. Ташиев указка менен карта менен түшүндүрүп берди. Жанагындай слайд менен эл түшүндү, бардыгы эле түшүндү, түшүнбөгөн адамга дагы түшүнүктүү болду. Ошо кайсы жерлер алмашканын только Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн маселелер чечилиптир. Мен кирип уккан маалыматым боюнча компроматтын суунун деңгээлин 900 чейин түшүрөт экен, 908. Ошол түшүргөн дүн негизинде компроматтын айланасына жайлашкан айыл өкмөттөр барго, ошолордун жарандары пайдалануу үчүн 1250 гектар жер бошойт экен да. Суу нарака жылып, ошо 1250 гектар чамалуу жер бошоп, ошо айыл өкмөттүн жарандары пайдаланууга берилет экен. Андан сырткары эле ошо сууну пайдаланууда балык кармоого, ошондой эле кайракы жерлерде, тегерегиндеги жерлер. Ошолордо суу тарттырып пайдаланганы толук мүмкүнчүлүгүбүз бар экен да биздин. Анан кийин дагы мынабы биздин айыл өкмөткө эң основной пайдалуу жери 1000 гектар бөлүнүп берилет экен. Өзбекстандын территориясынан 1000 гектар бөлүнүп берет экен. Сузакка 500 гектар биздин айыл өкмөткө, Баштөбө айыл өкмөтүнө 500 гектар бөлүнүп берет экен пайдаланууга. Ошол жагы бизге пайдалуу болуп атат да. Жалпысынан бизге бүгүнкү күндө эң негизги ушу 30 жылдан бери маселе каралып чечилгени мен лично как жаран катары мен ыраазы болдум. Потому что бүгүн ушу бизге керек эле. Анткени тактап келгенде баары такталып турат. Биздин өзүбүздүн мамлекетибиз көп маселе каралып чечилди да. Мен бизнес эттим. Көрдүм ошо жерде канча адамдар катышып келди. Бул биринчиден. Экинчиден биздин мамлекетинде канча жылдан бери каралган эң негизги маселе да бул. Эң негизги маселе. Ошону мен ойлойм биздин тарапташтар дагы, тарап эместер дагы биздин кыргыз элибиз туруптуу жыйынтыкка чыгарса керек деп ойлойм. Потому что бул жерде бүгүнкү күндө эң негизги маселе Кыргызстандын туруктуулугу керек. Кыргызстандын өнүгүү, өсүүсү керек. Мына бүгүн
Дүйнөдө тынчтык эмес. Жолугушууда мындан тышкары жергиликтүү тургундар социалдык маселелерди да көтөрүп жооп алышты. Иш-чарага тийиштүү мамлекеттик органдардын жетекчилери, жогорку кеңештин депутаттары да катышты. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала-Тоо 24, Ош.